Ал калп айткан жок да, Арбай калп айтпайт экен да, Аалам калп айтпайт экен да. Кечикти бир 20 мүнөт. Мүмкүн 20 жыл кечиктик биз. Тактыбызга отура албай, өзүбүздү тааныбай. 20 мүнөт кечигип туруп, анан мына 3 периште сага жайгашат. Кызмат кылат. Адамзат үчүн Кудайдын буйругу менен илим жазасың деди. 3 периште жан экен жайгашты. Анан жазып калды. Ушунча так, сонун берилген. Жөн эле адамдын башы жете турбаган. Бул Кудайдын буйругуна айла жок экен. Урматтуу улуу журтум. Sen бирөөнү түшүнүү үчүн, бирөөгө сын коюудан мурун сен аралашып көр. Анан бу жериңиз кем, бу жериңиз кандай деп туруп анан сын кой. Анан туруп алып эле менин Аллахым туура дей берсең болбойт ал. Же менин бийлигим эле туура дей берсең болбойт. Же мен байлыгым эле баарын жеңеттей берсең болбойт. Сен аралашып көр баардык нерсеге. Улуу адамсың да, анан сен жыйынтыгын көрөсүң. Андан кийин мына ошол адам ата көрүнгөндө эле өздөрүнүн көздөрү тирүү. Силер жазып гана коесуңар дептир. Бул илимди дүйнөгө алып чыкчу, адамзатты жетектөөчү адамды башка жакта даярдап атабыз деп. Өздөрү издегени чындык. Кыргыз деп чыгып калды деп Баяман Эркинбаевди, Барык Табасовду, Көлдөгү жигитти. Урмат Барык Табасовду чакырышкан. Дастан Сарыгулов барган, кыргыз эли деп жүргөн, кыргыз деп жүргөн. Кадыр Кошалиев деген көп адамдар барган. Жумалиев, мисалы, ошол кезде премьер-министр болду, кийин Акаевдин убагында болду. Кубанычбек Жумалиев. Көп адамдар барган. А бирок аларга буйрулган жок да. Берилген жок. Анан Арстан Алай жөнүндө анан билдирүү берилип атпайбы барсам? Сиздин атыңыз Арстан Алай экен, бек эмес экен. Сиз ааламдан буйрулупсуз. Сиз бизди бошотуп кетет экенсиз. Бул аян жазылып тур, эми сизге өткөндө закон болот экен. Сизге табият башы эткен, сизге аалам башы эткен, сизге адамзат үчүн жаралып келипсиз деп. Мына ошол нерсенин баары аткарылып атат. Бул буйрук, муну миллион адам чогулуп келсе дагы жокко чыгара албайт. Мени жоя албайт, кыргызды жоя албайт. Бул көктүн буйругу. Кудайдын буйругу. Анан акыркы пайгамбарыбыз эле палям пайгамбар болгон дегенде да болбойт. Кыргызстан пайгамбар чыкпайт деп ааламдан берилет. Кыргызстан адам ата чыгат экен деген билдирүү бар. Анан эмнеге пайгамбар берилбейт дегенде деңгээли түшүп кеткен жок да, Кыргыздын эч качан деңгээли түшүп кеткен жок. Тирүүлөй кызын кайсы убакта көмгөн жок. Кыздын 40 чачулуу деп тетирсинче төргө тургузуп. Кыргыз кызды урган адам томояк болуп калат деп, кыз бирөөнүн бүлөөсү сыйла деп. Не деген керемет, бул улуу маданияты жана ааламдык маданияты. Бейшенен таманында деп, атаң Кудайың деп. Жөн эле ошол эле улуу маданият менен жашаса, кыргыз өнүгүп кетмек, өзүн таанып кетмек. Мына бул буйрукту эч ким жокко чыгара албайт. Мына ата жолун жокко чыгара аласыңбы? Чыгара албайсың. Көктүн буйругун эч ким жокко чыгара албайт. Ошондуктан кыргыз дүйнөнү башкарат. Анан ойлондум. Кыргыз байкуш үсөң кушту тарттырып ийсе, пулуна карадыбы, же ошондой ситуация болдубу эми Акаевдин убагында? Же кичине алданып калдыбы, акча бердиби? Каркыран алдырып ийсе, чек-араларды тарттырып ийди. Басып келип эле кыргыздын үйүн сатып алып эле тажик жасап калса, тажиктин жери болуп калды. Кыргыздын үйүн эле сатып алып эле өзбек жашап калса, өзбектин жери болуп калды. Ушинтипсе кемисе, элитентисе эмне болот бул кыргыз деп ойлоном да. Эми ойлондум дегенде эле кайра жооп берип айланыш. Бул качан кыргыз эми кандай болот дегенде, көрсө кыргыз көп кырын бир эки кырын айтып өтөйүн. Кыргыз эч качан антип бирөөнү деле жерин басып албаптыр ушул акыркы жылдары.
Мисалы Кытайдай болуп бир басып алып алыптыр. Же бир мамлекетке барып бир ишкана куруп алып алыптыр. Мисалы Кытайлар келип бу жерде базарын ачып, чай чыгарды, дары сатты. Бир баланы эле уюштуруп атпайбы? Батыш мамлекеттер келип банктарды ачып, Кыргыздын кысылын соруп атпайбы? А Кыргыз барып бир Батышка банк ачып, банктын акчасын соргон жок да. Батыштын акчасын соргон жок, кысылын соргон жок. Ошо сыяктуу ойлонсом, көрсө Кыргыз биринчи кор болот экен, андан кийин анан зор болот экен да. Бул бир кыры. Экинчи Кыргыз Кудай аалам ролун аткаргандан кийин эми мына аалам мыйзамы менен дүйнөнү таңуулап талкалайт экен. Бул чындык да, баягы Кудайдын эле ордун аткарат экен. Анан ушу 2-3 күндөн бери ойлонуп атам. Ушу казак эли да Кыргызга кошулуп кетет. Бул чындык. Түрк тилдүү эл да Кыргызга кошулуп кетет. Бул чындык. Кытай эли да Кыргызга кошулуп кетет. Керек болсо чек аралар жоюлуп кетет. Мисалга. Менменсиген батыш өлкөлөрү да Кыргызга кошулат. Кантип кошулат экен деп ойлонсом, мына Кыргыздан Арстан Алай деген корпусту бир аалам, чоң аалам келип кийди дагы. Теледен адам айыгып атат. Келген адам оор суркоодон кутулуп атат. Айыгып атат. Өсүп атат. Өзүн таанып атат. Тирүүлөй пендечиликтен чыгып периште сыпат койтуп атат. Өлүмдөн кутулуп атат. Кырсык кыйынчылыктан кутулуп атат. Кудайдан күткөндүн баарын ошо бир адамдан, бир мыйзамдан, бир түшүнүктөн таап атат. Ошо кезде президенттин бир тыйын болуп калды да азыр Арстан Алайдын астында. Депутаттардын чыгарган мыйзамы бир тыйын болуп калды. Эртең Казактын дагы президентинин чыгарган мыйзамы бир тыйын болот да. Арстан Алайдын айтканы туура экен дейт казак эли. Ошентип өсүш керек экен. Ошентип отуруп акыры улутуна карабайлы ошо Арстан Алай келип бизди башкарып берсе де болот экен деп калат экен. Эми ошентип эмне болот экен? Илгери баягыда бир тарыхчы көрсөттү го. Көп жердин баары эле Кыргызстан болгон дегендей эле казак деген мамлекет болгон эмес ал убакта дегендей, эми ушинтип Кыргызга биригип кетет экен. Түшүндүрө алдымбы экен сиздерге?